Балдарыбызга бүгүн айтайлы. Өзүңө жакшы көргөн нерсени өзгөгө дагы жакшы көргөнчө толук мусулман болбойсуң дейт пайгамбарыбыз. Ыймандуунун жолу ачык аттуу агартуу кербени Баткен облусуна келди. Бүгүн 9 февралда Баткен шаарында коомдогу терс көрүнүштөрдүн алдын алуу боюнча иш-чара болду. Иш-чарага дин өкүлдөрү, ата-энелер жана мектеп окуучулары катышты. Жолугушуу облустун аймагында ислам дининин асыл баалуулуктарын жеткирүү менен коомдогу терс көрүнүштөрдүн алдын алуу максатында 5 тараптуу келишимдин алкагында уюштурулду. Иш-чаранын жыйынтыгында ыйман, адеп-ахлак тууралуу элге кеңири түшүнүк берилип, дин өкүлдөрү суроолорго жооп беришти. Бул иш-чарада элге салттуу исламдын акыйкатын жеткирүү, анын негизинде экстремизм жана терроризмдин алдын алуу. Себеби салттуу динди карманган мусулмандар эч качан мындай бир экстремизм, радикализм деген багыттарга жол албайт да. Экинчиден, ажообуздун былтыркы жыл башында чыгарган указынын негизинде ысырапкорчулукту жоюу боюнча муфтият чыгарган фатвалары жана буйруктарынын аркасынан жанагындай бир иш-чараларды түшүндүрүү иштерин жүргүзүү максатында келдик. Кече Лейлек районунда болгонбуз, бүгүн Баткенде болдук. Эртең буюрса Кадамжай анан Кызылкая шаарларында бул иш-чараларыбыз уланмакчы. Максатыбыз элге акыйкатты жеткирип, жакшылыкты жайылтып, жамандыктын алдын алуу максаты болуп атат.